He's got his customers' money, but they haven't got their windows. These are all letters from his customers. We have to leave at 1:30 sharp. Салам баарыңыздарга, кандайсыздар? Азыр мен англис тилинде фильм көрүп жатамын. Эмне деп айтып жатканын түшүнүп атасыздарбы? Сиздер буга чейин мектепте окудуңуздар, университетте окудуңуздар англис тилин, и плюс сиздер курстарга бардыңыздар. Сиздерде результат ушундай: фильмдерди көрүп, уже түшүнүшүңүздөр керек и плюс сүйлөшүңүздөр керек. Результат барбы? Мисалы үчүн, бул эмне деп жатат, түшүндүңүздөрбү? Бул жакта азыр сүйлөйт. Gary, do you want to try it? Oh no. Martha always tries the food and drinks. But Если түшүнүп жатсаңыздар, значит, сиздерде результат бар. Если түшүнбөй жаткан болсоңуздар вдруг, анда сиздер speaking жана listening үстүндө иштешиңиздер керек. Көпчүлүгүндө эле грамматиканы билет дагы, именно ошол speaking, listening ке келгенде аксайт, чынын айтканда. Андыктан мен атайын ушундай фильмдерди көрүп, кыскартып, которулуштарын которуп, сиздерге атайын көптөгөн бир сонун видеолорду жасап жатамын. Андан сырткары көптөгөн пайдалуу англис тилиндеги сөздөрдү сиздерге даярдап жатамын. Булар менен бөлүшөмүн, только Телеграм каналымда бөлүшөмүн. Андыктан менин WhatsApp номериме жазсаңыздар болот, экранда калтырам, ошол жактан жазып, мени Телеграм каналыңызга каттап коюңуз, кошуп коюңуз деп айтасыз жана 1000 сом төлөм жүргүзөсүз. 1000 сом менен сиздер Телеграм каналыма катталсаңыздар болот. Ал жакта круглый год отурсаңыздар болот, жыл бою. Ал жакта ар дайым мен англис тилине байланыштуу пайдалуу маалыматтар менен ар дайым бөлүшүп турам. Айрыкча ушул listening, speaking ке байланыштуу, то есть сөзсүз түрдө грамматикалардан болот, секреттер менен бөлүшүп турамын. Ал жакта сабактар болбойт, аны эме кылбаңыздар, алмаштырбаңыздар. Ал жакта сабак эмес, мен ушундай пайдалуу сөздөр менен. Мисалы үчүн, сиздер ар күнү бирден сөз жаттасаңыздар, бир жылда сиздер 365 сөз жаттап коймоксуздар. Ал дегени сиздер өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди бирөөгө жеткирип айтмаксыздар дегенди түшүндүрөт. Андыктан сиздерге эмне керек? Постоянство керек. Англис тилин үйрөнөм десеңиздер, сиздер ар дайым үйрөнүшүңүздөр керек. Бир ай менен үйрөнүп, ушу менен болду, үйрөндүм деген бул туура эмес нерсе. Ошондуктан Телеграм каналга катталасыздар, срочно, любой время катталсаңыздар болот. Бүгүндөн баштап катталабыз. Ал эми сабактарды болсо менден, өзүмдөн аласыздар. Толук маалыматты дагы ушул экрандагы номерге жазып, WhatsAppтан кайрылып, ошол жактан алсаңыздар болот. Ал эми сабактар боюнча айта турган болсом, сабактарда мощный результаттарды алсаңыздар болот. Кыска мөөнөттүн ичинде англис тилин үйрөнүп чыгайын десеңиздер, сөзсүз түрдө мага жазыңыздар. Бул жака мен телефон номерди калтырамын. Ал эми Ютубка жазылганды унутпаңыздар. Көптөгөн пайдалуу нерселерди жана сабактар тууралуу мен ар дайым бул жака чыгарып турамын. Андыктан көрүшкөнчө кийинки видеолордо.